Айлампа программасында. Жадыңыз тәжірген сонушты айтып, сұрау ұзатыңыз. Марал радиосының толқынында. Ертең мінекі сағат 8-ден баштап. Майраш Базлақунова менен. Сіз ұлып жатқан Марал радиосы өз ұқтыруларын Түйзовыда Айлампа программасы арқылы ұлантады. Программамыздың бүгінгі шығарылышында біз сан әріптестіру деген темада сөз қылмақшымыз. Бұл бағытта сіздерден сұрауларға жауап беру үшін Қырғыз үкіметіне қарасты мемлекеттік технологиялар және байланыс мемлекеттік агенттігінің төрағасы Дастан Дұғаевты шақырдық. Дастан мырза, саламатсыз ба? Саламатсыз. Байланыс нөміріміз 68 06 06 жана 0552 68 06 06 WhatsApp номерин терип суроо же пикириңизди билдириңиз. Ошондой эле 0552 68 06 06 номер иштеп жатат. Дастан мырза, мына жакында эле ушул Ошто Санарип Кыргызстан деп аталган биринчи телекоммуникациялык форум болуп өттү да. Ошондо президент менин президенттик ишимдин эң бир артыкчылыктуу багыты ушул өлкөнү санариптештирүү деп айтып атат. Сиз бул кызматка келгениңизге аз эле убакыт болду, бирок санариптештирүү маселеси сиз үчүн мындай чоочун эмес, аны сиз абдан жакшы билесиз. Ушул негизги концепцияны иштеп чыгууда дагы жумушчу топтун курамында башында турдуңуз эле. Бүгүн бул процесс кандай жүрүп атат азыр? Эми биринчиден сиздерге маалым болгондой, 2018 жылы Кыргыз Республикасынын президентинин жеке демилгеси менен санариптик трансформациялоо концепциясы иштелип чыккан. Бул концепциянын эң негизги максаты биринчиден бул жарандарга биздин бизнеске комфорттуу, мындай бир сапаттуу жөнөкөй шарттарды түзүп берүү. Эң негизги бул биринчиден мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды алуу үчүн. Экинчиден болсо бул ушундай санариптик технологиянын негизинде жаңы форматтагы, жаңы модельдеги мамлекеттик башкаруу системасын куруу. Демек бул эмне, кандай деген модель? Бул жана санариптик форматта болгон маалыматтын тардын негизинде болгон сапаттуу жана тез арада кабыла турган башкаруу чечимдер. Анан үчүнчүдөн болсо санариптик технологиянын негизинде туруктуу экономикалык өсүшкө алып келүү. Ошону мына биздин президентибиз талап кылууда. Бардык ушул мамлекеттик органдардан, жергиликтүү бийликтен, анан эң негизги президентибиз мына бул бир эле баягы жана телекоммуникациялык форумдан тышкары да жылдын башында президентибиз 2019 жылды региондорду өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылы деп дайындады. Андан кийин ушул жеке тармакта иштеп келген биздин IT компаниялар менен да атайын жолугуу болгон. Ал жерде биздин президентибиз ушул жаш адистерди, алдыңкы жогорку баягы деңгээлдеги адистерди чакырып, мен менен чогуу кандайдыр бир партнер болгула, чогуушу багытты ушул технологияларды биздин өлкөгө киргизип, анан биздин Кыргызстаныбызды жаңы бир кандайдыр бир өнүгүү жолун алып келүү боюнча чакырган. Андан кийин сиз айткандай 22 апрелде Ош шаарында дагы биринчи жолу телекоммуникациялык форум өттү. Негизги санариптик трансформациялоо концепциясына ылайык эң биринчи негизги фундаменталдуу бул багыт бул санариптик инфратүзүмдү куруу. Анын эң негизги максаты бул биздин жарандарыбызга, ар бир биздин айыл болобу, биздин өлкөбүздө сапаттуу жана арзан интернет байланышын түзүп берүү. Анан ошол жерде мына президентибиз аны дагы өзгөчө ушул тармакта иштеп келген алдыңкы компанияларга, мамлекеттик компанияларга бул багытты так белгилеп, анан ушул маселени чечүүгө чакырды тез арада. Андан тышкары азыркы убакытта мына эми сиздерге маалым болгондой 2018 жылдан тартып ушул президенттин өзүнүн жеке көзөмөлүндө турат бул электрондук форматта аракеттенүү түндүк системасы. Анан азыркы убакытта бул система дагы мына өкмөттүн жеке көзөмөлүндө жана өзгөчө көзөмөлүндө турат. Мына бул системага баардык мамлекеттик органдар туташты, бирок аны менен бирге дагы азыркы убакытта 19 эле гана мамлекеттик органдар электрондук форматта маалыматтар менен алмашууда. Бул биздин жарандарга көрүнбөй турган, сезилбей турган бир кандайдыр бир жетишкендик. Мына жакын арада бул ошо электрондук форматта жанагы жалпы мамлекеттик кызматтарды камсыз кылуу биздин алдыбызда эң чоң максат турат. Анан бул жерде эми кандай азыркы убакытта 6 ай өтүп калды,
5 айдын жыйынтыгы боюнча айтканда, мен ойлойм, түндүк системасы боюнча жакшы жетишкендиктер жетти биздин өкмөтүбүз. Аны менен бирге мына жакында эле Эстонияда өткөн жанагы 130 мамлекет арасында ушу түндүк системасы, бул жана мамлекеттик атайын ишкананын өкмөттүн өзүнүн жеке бир кандайдыр бир жетишкендиги менен ушул долбоорубуз алдыңкы долбоорлордун бири болуп, катары атайын тиешелүү сыйлыкка ээ болду. Эми андан тышкары дагы албетте бул жарандар арасында, коомчулук арасында, бизнес тармагында мындай маалымат аз болуп атат. Ошондуктан дагы президентибиз муну талап кылууда, тиешелүү маалымат компаниясын күчтөтүү боюнча, жарандарды муниципалдык мамлекеттик кызматкерлерди окутуу боюнча катуу бир кандайдыр бир тез арада ушул багыттар боюнча иш алып барууну тапшырды. Аны менен бирге Кыргыз Республикасынын премьер-министри Абылгазиев Мухаммедкалы Жүшкеевич дагы өзгөчө жана электрондук форматта кызматтарды көрсөтүү боюнча да өзгөчө тапшырма берди. Мына биз дагы ушул кийинки келе жаткан 2-3 айдын ичинде ушул багытта катуу иш алып барабыз. Негизи мына бул концепция өзү 5 жылкы аралыкты камтыйт, бирок 2019 жылдын аягына чейин ишке ашыра турган негизги тапшырмалар да бар эмес беле. Мисалы, персоналдык маалыматтарды коргоо боюнча өзүнчө бир мамлекеттик орган түзүү депчи. Бул мамлекеттик орган кандай жумуш алып барат, анан ал ушул эле агенттиктин, сиздердин комитеттин алдында болобу? Жакшы суроо. Негизинде азыркы убакытта тиешелүү өкмөттүн токтомунун долбоору жана министрлик жана башка мамлекеттик органдар арасында макулдашууда өтүп жатат. Ал жерде эң негизги баягы концепция боюнча бул өкмөттүн алдында өкмөткө тиешелүү атайын өзүнчө мамлекеттик орган болот. Бул мамлекеттик орган негизинен сиздерге маалым болгондой биздин жарандарыбыздын жеке маалыматтары ар кайсы жеке тармакта болгон мамлекеттик органдарда болгон ошо атайын электрондук форматта азыркы убакытта топтолуп келе жатат. Бирдиктүү бир база болуп алат. Жок, анан ар кайсы мисалы үчүн мамлекеттик каттоо кызматына жана башка мамлекеттик органдарда бул топтолууда. Анан бул мамлекеттик агенттигинин ушул жеке маалыматтарды мындай коргой турган агенттин эң негизги ролу бул ушул жарандардын алардын кызыкчылыгын, алардын укугун коргоо. Алардын жеке маалыматтары ошол мыйзамда көрсөтүлгөн максаттарга ылайык колдонуш керек. Мыйзам бузуулар болсо, бул агенттик тиешелүү чараны көрүш керек. Ошондуктан бул мамлекеттик жеке маалыматтарды сактай турган, коргой турган мамлекеттик агенттик бул ошо жарандардын эң биринчиден алардын укугун жана кызыкчылыгын коргой турган бир өзгөчө мамлекеттик орган болот. Жана түндүк системасы боюнча айтып өтпөдүңүзбү? Бардык мамлекеттик органдар бириккен, бирок алардын ичинде 19 иштеп жатат депчи. Анан 2019 жылдын аягына чейин ушул негизги баягы глобалдык бир процесстерден артта калбоо үчүн бир негизги, мисалы буга чейин колдонулуп келгени справкаларды, жанагыдай маалым каттардын бардыгы жокко чыгат деген дагы тапшырма коюлду эле да. Бүгүнкү күндө бизди мындай бул санариптештирүү буга чейин аябагандай жайбаракат жүрүп келаткандыгын эске алганда биз жетишебизби, ага жасай алабызбы? Эми мен жанагыдагы жеке маалыматтарды коргой турган агенттик боюнча айтып кетейин. Ал жерде азыркы убакытта бул иш чара аягына чыгып калды. Жакын арада бул тиешелүү документтер өкмөттүн аппаратына жөнөтүлөт. Анан мен ойлойм, ушул биздин өкмөттүн жетекчиси урматтуу Мухаммедкалы Жүшкеев жакын арада чечим кабыл, бул орган иштеп баштайт бул жылы. Ал эми жанагыл маалым каттарды жокко чыгаруу боюнча, анан негизи эле мамлекеттик кызмат көрсөтүү системасын кандайдыр бир оптималдаштыруу, аны жарандарга мындай комфорттуу шарт тарды түзүп, ошонун негизинде кызмат көрсөтүү боюнча мунун баары электрондук форматта болот да. Ооба, анан ошол боюнча биз тиешелүү азыркы убакытта иш чараны жүргүзүп жатабыз. Бул биринчиден анализ, анан ошонун жыйынтыгы боюнча кайсыл мамлекеттик органдар ошо жылдын аягына чейин толугу менен электрондук форматка автоматташтыруу долбоорунан жыйынтыгы чыгат. Эми божомол айтканда, мына президентибиз 189 кызматты электрондук форматка өткөзүү боюнча тапшырма берген. Аны менен бирге ушул системанын негизинде жанагы тиешелүү маалым каттарды жокко чыгаруу боюнча да тапшырма бар. Эми албетте азыркы убакытта биз бул маселени, бул тапшырманы ишке ашыруу боюнча тиешелүү иш чараны көрүп жатабыз.
жатабыз. Улантабыз программабызды бүгүн сан ариптештирүү деген темада сөз кылып жатабыз. Суроолорго маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Дастан Догоев жооп берип жатат. Ошондой эле 0552-68-06-06 WhatsApp номерин терип дагы суроо же пикириңизди калтыра аласыз. Кийинки угармандын суроосуна өтөлүчү, мындай кайрылган экен да, түндүк системасы аркылуу дейт электрондук форматка өткөрөбүз дедиңиздер эле дейт. Бирок аймактарда баягы эле эч кандай түшүндүрүү иштери деле жүргөн жок, сан арипти түшүнбөйбүз биз, ал түгүл акимибиз деле түшүнбөйт деп жазыптыр тогуздороодо муну деген. Рахмат, ушундай бааны биз кабыл алабыз. Азыркы вакытта биз тиешелүү ошол түшүндүрүү окутуу атайын график боюнча иштеп атабыз. Жакын арада региондорго чыгып мен да жеке чыгам. Анан тиешелүү ушундай баягы маалымат берүү, маалымат компаниясын күчтөтүү боюнча тиешелүү иш чараны көрөбүз. Анан аны менен бирге мен кошумча айтып кетейин, бул Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы жана башкаруу академиясында атайын сан ариптик өнүгүү, сан ариптик көндүмдөрдү өнүктүрүү боюнча атайын борбор түзүлгөн. Бул борбордун эң негизги максаты биринчиден бул өнөктөштүктүн негизинде тиешелүү билим берүү тармагында иштеп келген мекемелер менен тыгыз иштеп, анан баягы мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерди окутуу. Негизинен бул ушул жаңы сан ариптик технологияны кандай колдонуу жөндөмдөрүн жогорулатуу, технологиялардын негизинде сапаттуу жана туура ачык чечимдерди кабыл алуу. Анан эң негизги максат бул жарандарга сапаттуу кызмат көрсөтүү боюнча ушундай багыттарда окутуулар жүрөт. Эми биз бул багытта иш алып барабыз. Жүрө турган процесс болуш керек экен да, э? Албетте. Анан негизи ушул сан ариптештирүүнү Кыргызстанда ишке ашыруу үчүн адистер, IT кызматкерлери жетиштүүбү? Эми баягы ушул тармакта иштеген IT адис деп айтыштандан тышкары, негизи азыркы вакытта мына дүйнө жүзү боюнча сан ариптик экономиканы куруу, сан ариптик трансформациялоо деген ушундай көрүнүштөр бар. Бул жерде бир эле баягы IT тармак эмес, бул баардык экономиканын, мамлекеттик башкаруу системасынын баардык тармактары технологиялардын негизинде кандайдыр бир башка бир өнүгүү трансформациялоо процессинде турат. Анан менин оюмча бул жерде бир эле ушул IT специалисттер эмес, бул IT менен жана мисалы үчүн жанагыл юриспруденцияны жакшы билген адистер керек. Мисалы үчүн IT менен баягы тиешелүү саламаттык сактоо тармагында иштеген адистер керек, билим берүү тармагында ушундай адистер керек. Бүт биздин өлкөнүн ар бир багытында болгон ошо тиешелүү IT жана сан ариптик көндүмдөрү болгон адистер жана ошо тиешелүү тармакта иштеген билим жана тажрыйбасы керек да. Ошондуктан азыр муктаждык жогору экен да анда. Албетте. Мисалы мен мындай эл аралык маалыматты берип кетсем, мына 2021 жылы дүйнө жүзү боюнча 30 ошол дүйнөлүк баардык иш орундардын 30% автоматташтырылат. Сан ариптик форматка өтөт. Демек бул иш орундары баары жокко чыгарылат. Ошондуктан мына дагы биздин адистерибиз маалыматтарына таянсак, ал жерде мына 2021 жылга чейин Кыргыз Республикасына ушул сан ариптик тармакта иштеген 10 000 жакын адистер керек. Ошондуктан бул эми албетте бул бизге өзгөчө бир тапшырма жана багыт. Бул багытта биз иш алып барышыбыз керек. Аны менен бирге бул кандайдыр бир коркунуч эмес. Анткени мына сиз эсиңизде болсо деле, мына бир 20 жыл мурун атайын жана телефонист деген кызматтар бар эле. Ошондо биздин жарандарыбыз тиешелүү баягыл филиалдарга барып, анан баягыл Москвага телефон чалам десе, атайын ошол жерден заказ кылып, анан телефон чалып жанында туруп турчу. Туруп турчу да. Азыр болсо мына бул технологиялар өнүгүп, мындай иш орундар жокко чыгарылды. Бул мындай өзү менен боло турган бир кандайдыр бир көрүнүш. Ошондуктан албетте мамлекет тарабынан тиешелүү иш чаралар көрүнүш керек. Тиешелүү жана билим берүү стандарттарын иштирип чыгыш керек. Кандай көндүмдөрдү өнүктүрүү боюнча ошондой тиешелүү иш чара көрүшүбүз керек да. Өзүңүз айткандай, мына сан ариптик трансформациялоого өтүү үчүн адистерге муктаждык аябагандай эле жогору болот экен да, келечегинде. Бирок өткөндө парламентте айткан билдирүүңүз,
же болбосо суроого жооп берип жатканы айтканыңыз мындай коомчулуктардан кызыгууну жаратты да. Алардын биз эгерде муктаждык жогору болуп атса, андай мыкты адистерди тартыш үчүн аларга төлөнө турган айлык акыны биз бүгүн бюджеттен төлөп бере алабызбы деген да маселе жаралбай койбойт да. Анткени жеке менчик компаниялар эгер аларга абдан жогору суммада каражат төлөп берип атышса, Кыргызстан өзү кантип санарипти ишке ашыра алат? Эң жакшы суроо, чынында эле мындай бир өзгөчө бир талкууну жараткан бир эме болду. Мен аябай кубанычтамын. Тиешелүү биздин жарандарыбыздын алардын да критикасын мен аны туура кабыл алам. Анан бул жерден мына биринчиден мен маалымат берип кетейин. Мына биздин мамлекеттик комитетте иштеген адистердин, бул биздин комитетибиз ушул санариптик трансформациялоо, санариптик технологияны өнүктүрүү багытында мамлекеттик саясатты дайындай турган мамлекеттик орган. Анан байыл ушул багытта атайын координация жүргүзө турган мамлекеттик орган. Бул биздин мамлекеттик комитеттин мына божомол орточо айлык маянын айтсам, бул бир 12 000 сом айына. Эми азыркы убакытта бизде адистер кантип кетип калбай иштеп атат? Анан экинчи дагы маселени мен үлгү келтирейин. Бизде мамлекеттик секторда онго жакын ушул мамлекеттик ишканалар бар. Бул жана түндүк системасы ишке киргизип турган инфосистема, инфоком деген алдыңкы ошол ишканалар бар. Алардын орточо мындай айлык маянасын айтканда бул бир 30 000 сом, 25 000 сомдун тегерегинде. Бул алдыңкы биздин айти адистер. Ошол эле учурда жеке тармакта айтып кетсек, эми Кыргызстан боюнча мына ар кандай мындай маалыматка таянсак, бул божомол 100 000 сомдон 200 000 сомго чейин бар адистер иштеген. Алдыңкы мындай жогорку деңгээлде адистер андан да көп алышат. Анан көрдүңүзбү кандай бир мындай бир ажырым бар экен? Ажырым бар да. Албетте, демек ошол жакшы адистерди таза иштей турган, ошо так иштей турган адистерди ушул кызматка чакыруу үчүн мындай бир чоң бир орчундуу бир маселе болуп эсептелет деп ойлойм. Ошондуктан сиздерге маалым болгондой, былтыр 14 декабрда 2018 жылы президентибиз да ушул маселени чечүү боюнча өзгөчө бир тапшырма берген. Ушул жеке мамлекеттик тармакта иштеп келген адистердин ошол айлык маянасын карап чыгуу боюнча, аларды ошо тиешелүү шарттарды түзүп берүү боюнча. Анан азыркы убакытта бул багытта биз азыр мына премьер министрдин тапшырмасы бар, ошого ылайык иш алып барып жатабыз. Бул биринчиден. Экинчиден болсо, албетте баарыбыз эле бюджетти карабастан биз бул санариптик технологиялар бул эмнени алып келет? Бул биринчиден жана маалыматтарды жокко чыгарсак, мамлекеттик жанагындай электрондук аракеттөөнү электрондук форматка алып келсек, демек ал жерде экономия болот. Анын баары кагаздан экономдойбуз. Бюджеттик каражатты экономдойбуз. Бул эң негизги бир биринчи максаты. Экинчиден болсо жанагындай коррупциондук коркунучтар, тобокелчиликтер жокко чыгарылат. Демек бул бюджетке кошумча салым алып келе турган багыт. Ошондуктан биз ойлойбуз, бул дагы ошо анын бара бара акырындан этап этап менен ушул айлык маянасын чечүүгө бир шарт түзөт деген ойдобуз. Ошондуктан аны менен бирге санариптик ушул технологияларды киргизүүдө бул бир эле мамлекеттик органдардын, өкмөттүн бир жоопкерчилиги эмес. Бул багытта дагы ошо биз жанагы жеке тармакта иштеп келген биздин компанияларга, адистерге шарттарды түзүп, аларда биргеликте ушул санариптик трансформациялоону ийгиликтүү ишке ашыруу үчүн биз бирдиктүү чогуу иштешибиз керек да. Уланталы студия номери 68 06 06. Ошондой эле WhatsApp аркылуу дагы суроолорду жөнөтүңүздөр. Угарман кайрылган, Кыргызстандын калкынын азыр дейт канча пайызы интернет менен камсыз болгон, ошондой эле канча орто мектептери интернетке кошулган дейт? Жакшы суроо. Эми азыркы убакытта мобилдүү интернет деп айтабыз. Эми ар кайсы анын да технологиялары бар, бирок мобилдүү интернет менен биздин жалпы эле элибиз камсыз болгон. Эми мындай божомол айтканда 90% ашык болуш керек. Ал эми баягы инфраструктураны караганда, албетте ал жерде бизде өзгөчө маселе бар. Бул маселени чечүү максатында азыркы убакытта биз дүйнөлүк банк тарабынан атайын 50 млн АКШ доллары бөлүнгөн. Бул жана санариптик борбордук жана Түштүк Азия долбоору. Ошол долбоордун эң биринчи компоненти бул биздин улуттук ошо инфратүзүмдү өнүктүрүү жана модернизациялоо.
бул эмнени билдирет? Бул жана физикалык инфраструктураны ар бир айылга жеткизүү, ошонун жыйынтыгы менен жарандар сапаттуу жана интернет байланышка камсыз болуш керек. Бул долбоор ошо келе 2023 жылга чейин ишин ашыш керек. Азыркы убакытта тиешелүү жана техникалык экономикалык изилдөө иш чаралары жүрүп жатат. Аны менен бирге азыркы убакытта мектептерди интернет байланышына камсыз кылуу боюнча азыр биз муну дагы кошумча тактап жатабыз. Албетте өкмөттүн өзгөчө тапшырмасы болгон 1-июнга чейин баардык мектептерди интернет байланышына кошуу, анан экинчиден болсо тиешелүү ошол жерде санариптик технологиялар жана платформаларды киргизүү. Эми бул максат боюнча биз азыр жанагы ушул 2019 жылы башталып турган окуу жылына биз баарын муну камсыз кылып иштеп жатабыз. Азыр жалпы Кыргызстанда канча пайыз толук интернет менен камсыз болгон? Эми мен жана айткандай башында 5% эле калды деп айттык эле. Мектептерденби? Жок, аймактар боюнча бөлгөндө. Же интернет жетпеген айыл барбы азыр? Албетте бар. Канча пайыз? Азыр биз тактап жатабыз, менде мындай так маалымат жок экен, менде кошумча маалымат анан берип кетейин. Кийинки угарманыбыз мындай жазыптыр да, электрондук кол тамга деген чыкты деп айтышты эле. Ал кандай болот? Анан муну кеңири колдонсо болобу бардык мамлекеттик структураларга деп кайрылат. Албетте колдонуш керек. Электрондук кол тамга бул жанагыл өзгөчө бир юридикалык мааниси болгон ар бир иш чарада электрондук форматта колдонуш керек. Мисалы үчүн жараныбыз кандайдыр бир кызмат алууда арызга кол койсо карыз түрүндө, так эле ошондой электрондук кол тамганын негизинде ошол электрондук арызга кол коюш керек. Албетте бул жерде бир нече баягы техникалык жагынан, юридикалык жагынан кемчиликтер бар. Азыркы убакытта биз ушул тиешелүү адистер менен иштеп жатабыз. Бул негизинен жанагындай смарт технологиясы дейт. Бул баягы жарандарга кошумча бир кандайдыр бир талап койбостон ошо электрондук кол тамга менен колдонууга, мына өзүмдө жана уюлдук телефон менен колдонууга шарт түзүү боюнча биз иш алып барудабыз. Мен ойлойм, азыр ушул 1-2 айдын ичинде бул маселени толугу менен чечебиз го деп. Кийинки угарман жазат, азыр эң чоң коррупция транспорт каражат менен айдоочулук курамды каттаган жерде болот дейт. Автоцун ишке ашырсаңыздар болбойт беле, бирдиктүү терезе аркылуу деген. Бул биздин мамлекеттик комитетке тиешелүү суроо эмес, бул мамлекеттик каттоо кызматына тиешелүү суроо. Бирок менин маалыматым боюнча азыркы убакытта ошол мамлекеттик каттоо кызматынын жаңы жетекчиси ушул багытта иш алып барууда. Дата борборлор аймактарда качан курулат? Мен өзүм айти адисимин деп жазыптыр. Эң жакшы суроо. Бул жерде ошо региондордо ушу дата борборлорун куруу боюнча биздин өзгөчө планыбыз бар. Азыркы убакытта мамлекеттик атайын жана маалыматтарды сактоочу жана дата центрди куруу боюнча биз иш чараны көрүп жатабыз. Аны менен бирге мына 2020 жылы жанагы евразиялык атайын ошондой борборду куруу боюнча биз иш алып барууну пландап жатабыз. Аны менен бирге бул ошо региондордо дата центрлерде жеке бизнес куруш керек. Анткени бул келечекте бир 5-10 жыл мөөнөттүн ичинде бул өзгөчө жанагындай жасалма интеллект жана блокчейн технологияларды киргизүүгө тиешелүү шарттар түзүлөт. Анан ошондуктан мен ойлойм, биздин Кыргызстанда жакшы бир перспектива бар. Анан ушул учурду колдонуп биздин жеке тармакта иштеп келген компанияларды региондордо ушундай инфраструктураны курууга чакырат элем. Угатабыз сизди, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Дастан мырза, саламатсызбы? Мен жанатам келип сизди маек куруп атасыңар угуп атам. Абдан довольный болуп атам мына сиздин суроо жоопторуңузга. Ушундай Дастан мырзадай эмелерге балдарга возможность бериш керек, иштетиш керек буларды. Кечирип коюңуз, баягы кыргызда айткандай эшекте иштете турган балдар булар, Кыргызстанды көтөрө турган. Булардын кол бутун байлабай иштетиш керек. Мындай балдар көп. Бирок возможность беришпейт. Дастан көрүнүп калды азыр Кыргызстанга. Көп эле эл мындай балдарды көтөргөн аракет кылат эле, бирок возможность болбой атат. Урматтуу президентке айтып кетейин, эми
ушундай балдарды бир колдоп койсоңор. Рахмат. Ишмон рахмат. Пикирин айтуу үчүн байланышка чыккан көрүнөт. Кийинки телефон WhatsApp аркылуу келгенде бир топ суроолор бар, баарына жооп алганга аракет кылалык, Дастан мырза. Мындай дейт, санарип эмес, мынабу санарипти кантип иштетесиздер? Мынабу автобус, маршруттук таксилерге ал түгүл GPS системасын кое албай атат. Эң жөнөкөйдөн башталыш керек го деп кайрылган. Албетте, эми баягы бул да бир жакшы бир долбоор, бирок бул долбоорду ийгиликтүү ишке ашыруу үчүн башка компоненттер болуш керек да. Ал жерде жанагындай санариптик карта болуш керек, мисалы Бишкек шаарынын. Ал жерде бүт жанагы көчөлөр так көрсөтүлүп, имараттар так көрсөтүлүш керек. Албетте, ушундай долбоорлорду ишке ашырууга биз багыт алабыз. Мен муну мындай эске алайын. Угатабыз сизди, саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатчылык сурооңуз. Дастан мырзага суроом бар эле. Азыр эле айтып кеткен баягы дата центрлер үчүн менчик компаниялар кошулуп ушундай инвестиционный эмелер болсо деп айтып атабыз. Биздер жөнөкөй партнерлер бар эле, ошолордун кызыктары болушуп келели деп атышат да. Эсе келип калышса, болуп калса бизди сиз кабыл алсаңыз, мыйзам чегинде кичинеде жардам бере аласыз. Алар биз айткан суроолорго көбүнө жооп бере алышпайбыз эме, канааттандырарбы жообуну биздин жообубузга? Ошо өкмөттөн гарантия керек, болбосо силердин Кыргызстанды жөн эле санаттырса болот деген бир компания, CTS Telecom менен жөнөкөйдөгү компания ошо кызыгып атат да биздин Кыргызстанга. Алар 2010 келип кеткен. Рахмат. Рахмат. Албетте, биз бир эле ушул дата центрди куруу борборлорун куруу багытында эмес, башка жеке тармакта болгон долбоорлор боюнча биз колдоо жана көмөк көрсөтөбүз. Биз даярбыз, биздин эшиктерибиз ар дайым ачык. Сиздин жанагы айтып аткан компаниялар менен кезигип анан мыйзам чегинде биргеликте иш алып барууга биз даярбыз. Негизи ушул санарип трансформацияга өтүш үчүн бюджеттен канча каражат бөлүнөт да, же болбосо донорлордон дагы көбүрөөк сумма талап кылынабы? Анткени угарман жазып атат да, аймактарда өз каражатын эсебинен ишке ашырышабы, же болбосо мамлекет көзөмөлдүк алып каражат береби деген. Эми азыркы убакытта сиздерге маалым болгондой, жанагы санариптик трансформациялоо концепциясын ишке ашыруу максатында 15 февралында ушул жылдын өкмөттүн буйругу менен атайын жол картасы бекитилген. Бул жол картага ылайык жалпысынан 5 жылдын ичинде 119 долбоор ишке ашыш керек. Мына 2019 жылдын аягына чейин азыркы убакытта ошо өкмөт 309 миллион сом бөлүүнү карап жатат. Мен ойлойм, бир эки жуманын ичинде чечим кабылынат, анан ушул 309 миллион сом тиешелүү мамлекеттик органдарга автоматташтыруу долбоорлорун ишке ашырууга бөлүнөт деп. Бул биринчиден. Экинчиден болсо, албетте биз азыркы убакытта дагы ушул донорлор менен иштегенге алардын дагы баягы ушул санариптик долбоорлорун ишке ашыруу үчүн каржылоо маселесин талкуулайбыз. Анан алардын дагы баягы ушул каржылоо маселесин чечебиз деген ойдомун. Аны менен бирге мына азыр эле биздин угарман айтып кетти. Бул агай айткандай, бул жеке тармакты да, бизнести да жана инвестицияны да тартыш керек. Ошондуктан президенттин да өзгөчө бул жерде тапшырмасы бар. Мындай баягы ушул биздин баягы бизнесмендерге, ушул инвестиция тарта турган биздин жарандарга жана компанияларга көмөк көрсөтүп, аларга да колдоо көрсөтүп, анан ошол долбоорлорду ишке ашырууга баягы иш алып баруу боюнча. Ошондуктан биздин эң менин оюмча 3 негизги бул каржылоо булактары бул мамлекеттик бюджет, инвестициялар анан донорлорду ойлоп. Дагы угарманыбыз жазып атат, санарип трансформация десе аймактарда дейт, санарип тыгы деп түшүнгөндөр дагы жок эмес дейт да. Ошондуктан көбүрөөк аймакка жетпей аткандай, борбордо калып аткандай дейт. Мисалы, аймакта билим берүү же саламаттык сактоонун сапатын жакшыртууга мүмкүнчүлүктү ушул санарип аркылуу ишке ашырмакпыз деп жазган экен. Эң жакшы суроо жана менин оюмча деген сунуш. Мына ушул маселени чечүү үчүн биз өкмөткө тиешелүү республикалык штабты түзүү боюнча биз сунуштадык. Бул жана санариптештирүү боюнча.
Бул ар бир район деңгээлинде жана шаар деңгээлинде биз атайын райондук жана шаардык штабтарын түзөбүз. Ал жерде бүт тиешелүү мамлекеттик жана муниципалдык органдардын жетекчилери жана ошол жерде иштеген жеке тармактын баягы өкүлдөрү да катышат. Анан ошентип биз ушул компаниясын, маалымат берүү компаниясын, окутуу компаниясын күчтөтүүнү пландап жатабыз. Уланталык 68-06-06 студиянын номери, түз байланышка чыгып сурооңузду узатсаңыз болот. Бүгүн санариптештирүү деген темада сүйлөшүп жатабыз. Мамлекеттик технологиялар жана байланыш мамлекеттик агенттигинин төрагасы Дастан Догоев суроолорго жооп берүүдө. Азыр Уланталык программабызда 68-06-06-0552 коду менен WhatsApp номерибизге дагы жазып калтырыңыз. Кийинки угарманыбыз жазып атат: интернет аркылуу, анан телефон аркылуу дейт, онлайн консультация берүү, электрондук кезек кызматтары киргизилиши керек деп айтты эле. Бул саламаттык сактоо системасына болобу деп кайрылган. Жакшы суроо, эң жакшы суроо деп ойлойм. Да, мындан тышкары дагы жанагыл ушул мамлекеттик кызматтарды алуу үчүн баягыл маалыматтык борбор, мисалы үчүн жаран кайсы жерден кандай кызмат алат, кандай алат, кандай жанагы талаптары бар, кандай документтерден тапшырыш керек деген ошондой бир азыр бир түктүү системаны баягы киргизсек деген оюбуз бар. Бир түктүү терезе форматында иштей турган. Мына жеке тармакта азыркы убакытта жана атайын чатбот деген бир технология колдонуп келет. Бул жана WhatsApp или Telegram аркылуу эле жарандар кызмат алып атат да, маалыматтарды алуу үчүн атайын шарттар түзүлгөн. Биз дагы ушул багытта тиешелүү иш чараны пландап жатабыз. Аны менен бирге болсо жанагы электрондук кезек боюнча да ошондой системалар азыркы убакытта каралып жатат. Демек бул жерде баягы дароо ошол тиешелүү мамлекеттик органга барып ал жерден ошо кезекти алуу эмес, онлайн форматта деген, мисалы үчүн мен мына эртең бул саатты жазылат элем деп, анан ошол күнү ошол убакытта көрсөтүлгөн убакытта жаран барып кызмат алуу үчүн ошондой шарттар түзүлүү боюнча биз иш алып барабыз. Уланталы, кийинки угарман саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Сурооңуз. Мен Догоевко айтагым, мына электронный очередтер жакшы болуп калды негизинчи. Кечээ күнү мен ушул Октябрьский район паспорт столунан метрик алмаштырайын деп барсам 4.5 саат очередьте турдук да, бирок баары электронный. Ушу электронный кылып койгондон кийин ошол жердеги окошкаларды иштеген сотрудниктерсиздер көбөйтпөсөңөр кайра эле баягы эле кейпим деп бир метриканы алмаштыруу үчүн мен 4.5 саат очередьте турдум ошол жерде. Ушул жагын да караштырсаңар дейин. Чоң рахмат. Мен маалыматты тиешелүү мамлекеттик органдын жетекчисине жеткизем. Кийинки угарманыбыз кайрылат: акылдуу мектеп деген долбоор дагы бул санариптештирүү аркылуу ишке ашабы деп кайрылган. Албетте ашыш керек. Бул акылдуу мектеп, бул бир эле жанагы санариптик технологиянын негизинде жасалган бир долбоор эмес. Бул негизинен жаңы форматта окутуу программалары, жаңы форматта жана интерактивдик технологиянын негизинде ошол окуучуларга билим берүү. Ошондуктан мындай өзгөчө тапшырык багыт бар, бирок бул билим берүү министрлигине тиешелүү долбоор. Угатабыз сизди, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Дастан мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Ишиңизге ийгилик, орун кутлуу болсун. Анан ошо каалоо тилек айтып коеюн, сиз бир эшикке барганда жакшы иштер алдыга жылды. Мен да алдыда угарман айткандай баягы бир паспорт столго барып жакшы иштерди көрүп аябай сүйүндүм. Ушу Догоев мырза баргандан кийин болду. А мындан кийин дагы азыркы байланыш ишага барып атышым ийгилик, жакшы иштер. Тиги чоңдорду көрүп атасың, жаман жолго көрүп сага малынбай, жакшы таза кишисиң, жакшы иштер. Рахмат, ийгилик. Рахмат. Чоң рахмат, чоң рахмат берген бааңызга. Мен ойлойм, бул мага жеке, мага үчүн чоң жоопкерчилик, анан ишеним деп. Кийинки угарманыбыз жазып атат да, ушул эле оюңузду улай. Дастан мырза дейт, жеке менчик компаниялардан кантип мамлекеттик структурага келдиңиз, ал жактагы айлыгыңыз канча эле деп жазышыптыр. Эми жеке тармакта мен айлык маянамды айтпай эле коеюн. Мен ойлойм, бул жеке өзүмдүн маалыматым деп. Бирок мен жеке тармакта IT консультант, санариптештирүү боюнча консультант, эксперт катары иштеп жүрдүм. Эми азыркы убакытта
негизинен эң негизги мен алдыңкы жана алдыма койгон ошо биздин жетекчилик тарабынан койгон максат бул электрондук форматта тез арада жана мамлекеттик кызматтарды көрсөтүү жана ошол кызматтарды алуу үчүн жарандарга тиешелүү комфорттуу шарттарды түзүп берүү боюнча мен эң негизги менин багытым. Мен ойлойм, бир 2-3 айдан кийин биринчи ушул жыйынтыктар болот деп. Угат ал, сизди саламатсызбы? Алло. Булак, сизди айта бериңиз, сурооңузду. Саламатсыздарбы? Мен мынау деп айтайын дегеним. Мисалы үчүн мынау эме деп атпайсыңар, больницаларда дагы. Больницада мен келинчегим жатканда бир эме туя, извините, чукал. Оюн түшүндүңүзбү? Түшүндүм. Бул дагы бул саламаттык сактоо больницаларда болгон өзгөчө бир дагы көйгөй бар. Кезек күтүүлөр, анан ал жерде жанагы деген тиги врачтарга жазылуу боюнча, ал жердин консультациялуу боюнча кагазга жазып отурушат алардын баары. Анан азыр эми бул жерде да жана электрондук ошондой системаларды киргизүү боюнча өзгөчө бир багыт жана долбоорлор бар. Бирок бул долбоордун баары ошо саламаттык сактоо министрлигинин алкагында ишке кирип жатат. Албетте дагы биз бул багытта тиешелүү баягы көмөк жана жардам көрсөтүү боюнча жана жарандарга комфорттуу шарт түзүү боюнча биз иш алып барабыз. Угатабыз, дагы бир угарманды саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Достомурдан өтө жакшы билимдүү адис катары айтышат. Эмне мектепти, эмне окуу жайын бүткөн, ошол жөнүндө айта кетсең анын ишине ийгилик каалайбыз. Өкмөттө, бийликте бул жаңылануулардын эң баштары башыго деп ойлойбуз да, ушундай жигиттер көп келсе дагы. Чоң рахмат. Мен негизи ушул айти тармагында тиешелүү билим алгам. Андан тышкары бул Улуу Британияда Лондон шаарында Кингстон деген университети бар, ошол жерден жогорку билимди алгам. Ал жерде менин адистигим бул стратегиялык башкаруу жана долбоорлор менен башкаруу багытында билим алгам. Анан мен бул университетте мен жанагы грант түрүндө окугам. Атайын ал жерде конкурс болуп, ошого катышып акысыз 3 жыл билим алгам. Ал жерде мен ата энем андай шарттары жана мүмкүнчүлүгү жок эле. Ошондуктан бизде азыркы убакта жаштар көп деп ойлойм, ушул өзүлөрүнүн билимине таянып анан ар кандай ушундай гранттык программаларга катышып анан билим алып келип атышат. Анан мен ойлойм, биздин дагы ошол алдыңкы күчтүү жаштар келип чогуу баягы Кыргызстанды өнүктүрүүгө жана жалпысынан ушундай жакшы долбоорлорду ишке ашырууга өзүнүн бир салымын кошуп иш керек деген ойдомун да. Угатал, сизди саламатсызбы? Алло. Угатал. Саламатсыздарбы? Мен эмне сүйлөйүн деп. Могу больницада кылган эме кылганда ушуну дагы эме кылат экен да. Мына мен баягы келинчегим жатканда бир уколду 2 жолу салмак экен да. Ал кыздар бизге 1 жолу салып аткан. Анан бир күнү келип экинчисин да салып атат да, мен айттым, чоң кыз 1 укол эмесмисиң? Жок, менде 2 деп жазылып турат дейт. Анан кийин врач калып туруп, мынаны 2 дедиң беле, 1 дедиң, 2 дедим, байке 2 жолдон мен жазып койгом дейт. Ошол бир комнаттан бир комнатага тиги через компьютер кетиргенде кетпей калат экен, карабайсызбы? Ошону да карап койсоңор же, сиз ошол жака бир көз салдырып эмес койсоңуз жакшы болот да. Уланталы, негизи Дастан мырза ушу электрондук архив түзүү маселесине дагы кылдат көңүл бөлүнүшү керектиги айтылды эле. Бул процесс өзү кандай жүрүп атат? Эми азыркы убакытта ушул жана 309 миллион сом деп айтпадымбы, өкмөт тарабынан каралып жатат деп. Ошол жерде ошол жанагы электрондук форматка документ, архивдик документтерди өткөзүү боюнча атайын долбоор бар. Бул мамлекеттик каттоо кызматына тиешелүү бир долбоор. Эми каражат азыркы убакытта өкмөт тарабынан бөлүнөт деген ойдомун жакын арада. Анан ошол мамлекеттик каттоо кызматы тарабынан ишке ашат деген ошондой ишке ашыруусу пландалып жатат. Дагы бир угарманыбыз жазыптыр да, таза коом деп Сапар Исаков премьер министр болуп турганда программа иштелип чыкты эле, ал деле санарий эле. Азыр сиздер Санарип Кыргызстан деп атын өзгөрттүңүздөр, ички мазмунунда өзгөрүү болдубу деп кайрылган. Эми таза коом долбоор бул долбоор эмес. Биринчиден эми жалпысынан мындай айтканда 2017-жылы улуттук жана туруктуу өнүгүү стратегиясы кабыл алынган. Бул стратегия 2000
18-2040 жылдарын өзүн камтыйт. Ошол жерде жана Санариптик өлкөнү куруу 2040 жылы Санариптик өлкөнү куруу жана таза коомду ошондой максат коюлган стратегиялык. 2040 жылы ушундай таза коом максатка жетебиз деп. Анан албетте тилекке каршы ушул Санариптик трансформациялоо, Санариптик өнүгүү боюнча өзгөчө бир программа кабыл алынбаптыр өкмөт тарабынан ошол жылдары. Же кандайдыр бир стратегия же программа кабыл алынбай калып, ошо ойдон калып калыптыр. Анан жана мен айтып кеткенде 2018 жылы президенттин жеке демилгеси менен ал жерде жеке тармакта алдыңкы иштеген адистер, жарандык коомдун өкүлдөрү, тиешелүү мамлекеттик органдардын өкүлдөрү, жетекчилери менен жана эл аралык адистердин көмөгү менен биз ушул Санариптик Кыргызстан биринчи этабы катары ушуну концепцияны иштеп чыктык. Ошондуктан бул концепция мына Кыргыз Республикасынын Коопсуздук кеңешинин отурумунда бекитилди, дайындалды. Азыркы убакта тиешелүү өкмөттүн чечими менен жол картасы иштелип чыкты. Жана жараңыз айтып кеткен таза коом ошол жанагы долбоорунун ошол кезде концепциясы же кандайдыр бир стратегиялык документи бекитилбей калгандыгына байланыштуу ошондой документ иштелип чыкты. Уланталы программабызды кийинки угарман саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Угатабыз сизди. Урматтуу Дастан мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Сизди айтып бериңиз сурооңузду. Буюрса жакшы жумуш кылабыз. Бул жакты дагы ошо электрондоштуруп киреэстегидей жана атамдар угармандар айтып атат. Жакшы ой пикирлерин ишенип дагы айтып атат. Ошолорду ишке ашырып ошо жакшы ийгилик ошону каалап айтып коеюн дедим. Жакшы дегени үчүн ушинтип угарман чыгып сага каалоо тилек жакшы ушундай элдин ишенимин артыбынан дагы иштейбиз. Рахмат. Чоң рахмат. Кийинки угарманыбыз жазып атат да, азыр дейт, эгерде санариптештирүүгө өтө турган болсок, кыргыз почтасы деген ишкана эмне иш кылат деп кайрылган экен. Эми азыркы убакытта кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасы, бул мамлекеттик каттоо кызматына тиешелүү ишкана. Эми жалпысынан азыркы убакытта ошол кыргыз почтасын өнүктүрүү боюнча атайын бир концепция иштелип чыгууда. Бул негизинен ошол кыргыз почтанын негизинде атайын ошо ар бир алардын ар бир айылда өзүнүн жана филиалдары бар да, анан ошол жерде жанагы сиздерге маалым болгондой маалыматтык көркөрөөлөр да ачылган. Азыркы убакытта бул ошол жерде биздин жарандарыбыз кызмат алуу үчүн тиешелүү шарттар түзүлгөн. Ошондо ошол багытта дагы баягы иш алып баруу жана аны менен бирге ушул кыргыз почтанын негизинде жанагындай кандайдыр бир каржы тармагында болгон, банк тармагында болгон кызматтарды жана сервистерди көрсөтүү. Мунун баарын ишке ашыруу үчүн албетте ал жердеги санариптештирүү долбоорлору ишке ашырыш керек. Мен ойлойм ушул багытта иш алып барса жакшы бир жетишкендиктер болот деп. Аны менен бирге сиздерге маалым болгондой бул электрондук жана коммерция боюнча алып сатыктарды жана ошолорду жарандарга жеткизүү боюнча мен ойлойм да тиешелүү долбоорлор ишке ашыш керек. Санарип трансформацияга өткөндө өзгөчө бизнес үчүн бир топ ыңгайлуу шарттар түзүлмөк дейт. Ошон үчүн тез арада ишке ашырууңарды каалайт элек деп кайрылган да. Антип болбосо мамлекеттик структуралардын ортосунда мисалы бизнес ачыш үчүн абдан чоң бюрократиялык тоскоолдуктарга учурап жатабыз деп жазыптыр. Эми азыркы убакытта мен ошону бир өзгөчө белгилеп кетейин. Мына премьер министрдин тапшырмасы менен жанагы ошол атайын компанияларга бизнести каттоо үчүн тиешелүү жана маалыматтык системасы иштелип чыгууда. Бул юстиция министрлигинин өзгөчө бир долбоору. Мына биз баяда ошол системанын уже мындай десем иштелип чыккан бир эмесин көрдүк, версиясын. Мен ойлойм жакынкы арада бул ишке кирет бул долбоор. Бул жакынкы ара деген бир айдын ичинде кирет болуш керек. Ошол жерде бизнес ачуу үчүн жанан бир саатта ошо бизнести ачууга шарттар түзүлөт. Бир сааттын ичинде электрондук форматта бизнести ачууга атайын шарттар түзүлөт. Мен ойлойм бул жакшы бир көрүнүш деп. Анан экинчи, үчүнчү этаптары бар. Улам бир мамлекеттик структурага барып жүдөбүз. Барбастан электрондук форматта ошондой жанагындай жана жоопкерчилиги чектелген жана коом болобу же ошондой баягы уюмду түзүүгө, мекемени түзүүгө шарттар
санариптик форматта түзүлөт. Уланталы, Бишкек шаарынын жашоочусумун дейт. Башында эле бир топ жолу сөз болуп, бирок жыйынтыгы болгон жок дейт. Коммуналдык төлөмдөргө бирдиктүү квитанция берүү маселесин деле чечип койсоңуздар, кагазды дагы үнөмдөмөксүңөр деп коюптур. Жакшы бир долбоор, убагында жана гибриддик почта деген долбоору ишке ашкан. Эми азыркы убакытта ошону санариптик форматка өткөзүү боюнча биз баягы иш чараны көрөбүз. Бул долбоорду ишке ашыруу үчүн өзгөчө бир бакыт алабыз. Эске алабыз. Рахмат. Уланта беребиз 68 06 06 телефон номерин терип байланышка чыгып, ушул Кыргызстанда санариптештирүү программасы жөнүндө суроо же пикириңизди калтырсаңыз болот. Биз IT адисибиз дейт, анан санариптештирүүнү ишке ашырууга жардам бергибиз келет. Кимге кайрылсак болот деп сураган. Мага кайрылыңыздар. Менин эшигим ар дайым ачык. Мен жанагы Токтогул көчөсү жана Умиталиева көчөсүнүн кесилишинде биздин мамлекеттик комитеттин имараты жайгашкан. Умиталиева көчөсү 41. Ар дайым кабыл алып, ушул санариптештирүү долбоорлорун талкууланганга мен даярмын. Кыргызстанда интернеттин баасы жана ылдамдыгы качан жакшырат деп сураптыр. Ошо мен жана айтып кеттим. Бул жана дүйнөлүк банктын долбоору, бул 2023 жылга чейин багытталган долбоор, бирок мен ойлойм, бул ошо интернет маселесин жалпысынан чечүүгө бир 2-3 жылдын ичинде чечилет деген ойдомун. Коопсуз шаар долбоору боюнча кызыгып сураган экен, бул дагы дейт ушул санариптештирүүнүн бир долбоору болуп эсептелеби деген. Ооба, албетте. Албетте, анткени бул санариптик технология, бул автоматташтыруу максаты эмес, технологияны алып келүү максаты эмес. Санариптик технологиялардын, санариптик трансформациялоонун эң негизги максаты бул биздин жарандарыбыздын укугун жана алардын кызыкчылыгын коргоо. Демек аларга биринчиден сапаттуу кызмат алуу үчүн бүт тармактарында ошо менен бирге жана санариптик технология негизинде кошумча киреше табуу үчүн, кошумча жаңы мүмкүнчүлүктөрдү түзүү үчүн анан эң негизинен коопсуздугун камсыз кылуу. Ошондуктан бул дагы ошо санариптештирүүнүн бир долбоору деп ойлойм. Дагы WhatsAppта келген суроолор бар, мен бир нече убакытта эң көңүл бөлөм. Угатабыз сизди. Мен ушул жана азыркы жазганды неме онлайн жок болуп аттыңар эле, ошон үчүн азыр карасам окупсуңар, ошон үчүн чалып аттым эле. Рахмат. Кийинки угарманыбыз сурап атат да, ооба же жок деп жооп берип коюңузчу. Коопсуз шаарда чоңдордун эреже бузган унаалары каттабай же өчүрүп салууга адамдык фактор барбы? Айтышыныкты эле адамда деп жазган экен. Жок. Жок, анткени сиздерге маалым болгондой, ал жерде эки системаны камтыган бир архитектура. Биринчи системасы бул жана өзү ошо камералар, алар жана жол эрежесин бузгандар фактыларын каттайт. Бул жанагы Вега компаниясынын тарабынан камсыз болгон техника жана система. Ал эми болсо жана тиешелүү мамлекеттик ишкана Инфоком, ал жерде борбордук системасы жайгашкан. Анан демек ошол жерде ар дайым ар бир ошо факт боюнча атайын баягы сверка жүрүп жүрөт. Анткени жеке тармак жана жеке компания ал жерде дагы жанагы фактылар боюнча өзүнүн кирешесин тапканга кызыкчылыгы бар да. Ошондуктан мындай фактылар жок жана мындай техникалык жана юридикалык мүмкүнчүлүктөр жок. Саламатсызбы Дастан мырза, эмне себептен мамлекеттик каттоо кызматынан кеттиңиз эле деп бир угарман жазыптыр. Экинчи угарманыбыз жазган экен, мамлекеттик каттоо кызматына караганда азыркы жумушуңуз жеңил бекен же түйшүгү көппү деп сураган. Эми биринчи суроо боюнча мен убагында маалымат бергем, ал жерде жеке себептерге байланыштуу мен кызматтан кеткем. Эми бул жерде баягы кайсы жери жеңилирээк деген мен мындай баа берүүдөн алысмын. Мен жеке оюм боюнча мамлекеттик кызмат бул өзгөчө миссия, өзгөчө бир жоопкерчилик. Миссия дегеним бул мамлекетке жана элге кызмат кылуу. Кызмат кылууну ал жерде өзүнүн бир критерийлери жана өзүнчө бир талаптары бар. Ошонго жооп бере турган кызматты алып барыш керек. Аны менен бирге мына биздин коомчулукка, биздин жарандарга белгилүү болгондой санариптик трансформациялоо багытында президент тарабынан, премьер министр тарабынан, парламент тарабынан өзгөчө талаптар жана тапшырмалар коюлган. Жарандарыбыздын өзгөчө
баягы кандайдыр бир шарттар түзүү боюнча да жарандарыбыздын да талаптары бар. Ошондуктан ошол мен ойлойм бул чоң жоопкерчилик, чоң ишенич деп. Эми азыркы убакытта бул чоң бир аванс деп ойлойм өзүмө. Ошондуктан эми ошол ушул ишеничти актаганга мен бүт күчүмдү жана мамлекеттик комитеттин бүт ошол жаамааты ушул багытта иш алып барат деген үмүттөмүн. Дагы бир угарманыбыз жазып атат да, сизди жетектеген комитеттин түзүлгөнүнө 2 жылдай эле убакыт болуптур дейт. Деги эле түзүүнүн зарылчылыгы болгон бекен деп кайрылган. Эң биринчиден биздин мамлекеттик комитет 2016-жылы бул ошол кезде премьер-министр болуп турган биздин президентибиз Жээнбеков Сооронбай Шариповичтин чечими менен түзүлгөн. Албетте бул ушундай орган болушуна көп негиздер болгон. Биринчиден болсо бул ушул санариптик технологияларды өнүктүрүү үчүн атайын тиешелүү мамлекеттик жооптуу мамлекеттик орган болушу керек болчу, мамлекеттик саясатты жүргүзө турган мамлекеттик орган болчу, анан министрлик жеке бийлик арасында координация жүргүзө турган ушундай мамлекеттик орган керек болчу. Бул биринчиден. Экинчиден болсо жеке тармакта иштеп келген биздин дагы компанияларга, адистерге ушул багытта өнүгүү үчүн жол ача турган бир шарттарды түзүү үчүн мен ойлойм көп негиздер болгон. Аны менен бирге мына Евразиялык экономикалык биримдин негизинде да ал жерде санариптик атайын күн тартиби бекитилген. Ушул Евразиялык экономик бирим деген алкагында ал жерде дагы санариптик трансформациялоо, санариптик технологияны өнүктүрүү үчүн өзгөчө бир багыттар бар. Ошондуктан дагы бул региональдык дагы өзгөчө бир негиздери бар. Мен ойлойм бул туура чечим болгон деп угам да. Эми программанын соңунда көп угармандарыбыздын окшош суроолоруна көңүл бөлөйүнчү. Аймактарды качан кыдырып ушул элге санарип деген эмне экендигин түшүндүрүү ишин жүргүзсөңүздөр жакшы болот эле, карапайым калк деле ошондой жыйындарга катышмакпыз дейт. Биз мен өзүм жеке бул президенттин тапшырмасы менен апрель айында Жалал Абад, Баткен, Ош областтарына барып ошол жерден тренинг өткөзүп, окутуу программаларын өткөзүп келгем. Мына эми жакынкы арада биз мына июль айында башка региондорду кыдыруу боюнча ошондой графигин бекитип жатабыз. Өкмөт бекиттери менен мен өзүм жеке чыгып тиешелүү адистер менен ошондой маалыматты берип, анан ошондой окутуу программасын ишке ашырабыз. Демек жайлата күзгө чейин ушул жумуш жүрөт экен да. Ийгилик каалайлык, эмес абдан түйшүктүү жумушту баштап жатасыз Дастан мырза, жемиштүү болсун. Маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик агенттигинин төрагасы Дастан Догоев Кыргызстандагы санариптештирүүгө өтүү жагдайындагы жасалып аткан жумуштар жөнүндө маалымат берди. Ушуну менен программабызды жыйынтыктайбыз, алдыда жаңылыктар бар.